Кыргызстанда жаңы окуу жылына чейин миңге чукул мектептин жетекчиси алмашат. Мындан ары директорлор 5 жылдык мөөнөткө дайындалат. Билим берүү жана илим министрлиги муну мектептерде кадр тандоону акыйкат жүргүзүү, билим берүүнүн сапатын жакшыртуу аракети менен байланыштырышууда. Ал жерде өзүңүздөргө маалым болгондой, ГЭДЭ ошол райондун же шаардын билим берүү бөлүм жетекчисинин деңгээлинде ГЭДЭ бая кадрдык туура эмес мүчүлүштүктөр да болуп калышы мүмкүн эле. Бирок биз мунун баары мындан кийин бирдиктүү мамиле кылалы. Ар бири жетекчи мындан кийин дайындалып келатканда ачык, айкын түрдө конкурстук негизде коомчулуктун көзөмөлү менен дайындалып келсин деген кадамга баратабыз. Садыр Жапаров 12 июлда мамлекеттик жана муниципалдык жалпы билим берүү уюмдарынын жетекчилеринин ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу боюнча жарлыкка кол койду. Ага ылайык 5 жылдан ашык иштеген мектеп директорлору кызматынан алынат жана мындан ары билим берүү мекемелеринин жетекчилери сынактын тандоонун жыйынтыгы менен 5 жылга дайындалат. 5 жылдан ашык убакыт иштеген директорлор да сынактан өткөндөн кийин кайра кызмат ордуна дайындала алышат. Мына билим берүү министрлигинен бир да адис катышпайт. Катышканга укугу да жок. Эч кандай комиссия жок. Программа өзү ар бир блоктон сиз жооп бергендейин, мисалы бир блокко бир нече мүнөт, анан экинчи блокко бир нече мүнөт, үчүнчү блокко бир нече мүнөт. Сизге суроолор чыга бере берет, тапшырмалар. Сиз аны аткара бересиз. Аткарып бүткөндөн кийин анан ар бир машина өзү санап туруп, анан баягы жыйынтыгын чыгарып коет. Баткен шаарынын тургундары билим берүү тармагындагы мындай кадамды колдоп кубаттоого алышат. Анткени жаштарга жетекчилик кызматта иштөөсүнө мүмкүнчүлүк берилиши керек дешет. Энди жакшы иштеген директорлор болсо отурса боло берет да. Мектептин мугалимдерди жакшы карап, окуучуларды жакшы карап, бардык нерселерди тартипке келтирип иштеген мугалимдер болсо калса боло берет. Анан начар иштегендер болсо бир жылда токтоп койбош керек алар. Энди элдин ою деле туура эле. Элдин ою деле туура. Көп отургандан кийин уже тууганчылык эме болуп жакындашып кетет да. Өлүгө караштарды тартып. Туура эле айтып атат, амма туура гаптар. Ошондой кылса жакшы болот да, тез кележегибиз жакшы болот, эмелери жакшы болот. Жакшы директор эмелери чыгат, жакшы кадрлардан чыгарыш керек да. Энди ошо директорлор барып жүрөбүз болот да бир. Жаңылап турганы мага макулдаш онусу. 41 жыл отургандар бар экен жайында. Аа, алар болбойт да. Жок, чыгып мындай башка жаштардан коюш керек. Көрөк жаштардан коюш керек да. Азыр карларды энди кол элгеги пикирлерди кылат да. Азыркы жаштарды кылса булар жаңы нэмелерди өткөрөт, методдорду кургат. Буга нэме кылат? Мен шого пикирге кошулам да, шо жаңы нэмелер. Билимин текшерсин. Бирде аттестация алса болот да, туру. Аттестация кылып билимдерин текшерип, башында бир нерсе болсо иштей берсин. Эч ким каршы жок. Барын текшериш керек бирок. Азыркы учурда директорлукка талапкерлер үчүн тесттин суроолору даярдалууда. Июль айынын аягында министрликтин сайтына керектүү нормативдеги документтердин тизмеси жарыяланат. Ошондой эле талапкерлерге жеңил болуш үчүн сыноо тести уюштурулат. Өлкөдө 1200 чукул мектеп директорунун иштеп жатканына 5 жылга жете элек. Коомчулукка ири шаарлардагы мектеп жетекчилери көп жылдан бери отуруп, акча чогултуу жана башка иштерге аралашат деген сындар көп айтылат. Кыргызстанда 2162 мектеп бар, анда 80000 ашык мугалим иштейт. Билим берүү жана илим министрлигине бир жылда бюджетте 1 млрд сом бөлүнөт. Каражаттын 90% эмгек акыга кетет. Бактыгүл Мирадилова, Абдилламит Абдиманнап уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.